Ассалому алейкум, Москва шаарындагы жалпы бир туугандар! Өзүңүздөр билгендей, Москва шаарында тиш оору өтө деле коркунучтуу эмес болуп калды. Анткени өз жумушун мыкты билген стоматологдор абдан көп. Мына ошолордун бири врач стоматолог Садыков Сейдалы Сатыбалдиевич ар дайым кызматта. Бизде көрсөтүлүүчү кызматтар: удаление любой сложности, лечение и реставрация зубов, брекет системасы, имплантация, циркония жана металлокерамика, протезирование, гигиена жана тишти тазалоо. Биздин дарек: метро Третьяковская, метро Новокузнецкая, улица Пятницкая, 28. Стоматология 24/7 иштейт. Сурап билүү телефону: +7 963 691 52 56, +7 925 800 40 04. Мындан тышкары, Инстаграмдан жана Ватсаптан байланышсаңыз болот. Рахмат, рахмат. Саламатсыздарбы? Ассалому алейкум. Кандайсыз? Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Кандай, жакшысыздарбы? Саламат. Кандай, жакшысыздарбы? Саламат. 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 Кандай, кыздарым, жакшысыңарбы? Ой, азамат кызым, келе кой. Саламатсыздар, саламатсыздар, саламатсыздар. Саламат. Кандайсыздар? Аталар каякта? Кана жөнөткөн дагы ата машина сураган. Кандайсыз, ата? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Ата, кандай, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Кандайсыз, жакшысызбы? Ата, кандай, жакшысызбы? Кандайсыз, ата? Ден соолук жакшы, иштер жакшы. Мына сиз айткан белекти алып келдим. Рахмат, насип кылсын биздин директорго келечек. Директорго эмес, силерге, ишканага. Директор болсо, ким болот? Жок, машина ишканага, директордун өз машинасы бар. Билем. Ооба. Кана, отуруңуз анда, жүрүң. Отуруңуз. Серхан, отырыңшы, башы бала. Ач эме ким? Ай. Жо, азыр эметебиз. Отуруң, отуруң, ата. Отуруңуз. Отуруңуз, ата. Ай. Берки балдардан да алып кел. Айгүл Касымбековна, ушул сиз жетекчилеген ишканага, Боорукер ишканасына өткөндө, ата, машиналердин эскилиги абдан жетип, кыйналып атабыз деп суранды болчу. Ошону биз туура таптык. Мэриянын атынан сиздерге жаңы автоунаа белек болсун жаңы жылга. Чоң рахмат. Шофер кайда эле? Жок, водитель. Акыл. Акыл, ме, отур, отал. Отуруп, айдар. Айдар. Отуруп, оталды. Жүргүз, аксакалдарды айландыр. Ай. Машина бар эле, эски эле да машина. Аны машина ремонт кыла берип, анын акчасына бир машина келе турган болуп калды эле өзү. Ооруп сооруп калса, доктурга апарганы машина жок. Анан ал машинаны чыкса эле бузула берет, бузула берет. Аяк биягы 15 жыл болуп калды машинанын алып келгенине. Эски болбой калды эле да. Анан кийин акыры анан биз машина бир жардам кыл деп мэрияга кайрылдык. Кудайга шүгүр, мына машина берди. Ыраазыбыз баардыгыбыз. Берди. Эми баары чал кемпир дебей, жаш балдар дебей ооруп калат экен убагында. Доктурга апарганы такси кымбат, бензин жок. Машинабыз эски. Ошонон машина сурадык эле, бир жардам кылып машина берип кой деп. Кудайга шүгүр, мына машина берди, машиналуу болуп калдык. Баарыбыз бактылуу болуп калдык. Кудайга шүгүр ушунчалыгына. Кайгымды тартып сени, арыздар ким бар, мен сени болгонду эстесем, жүрөгүм ооруйт. Өмүрүңөр узун болсун, келечегиңер кең болсун. Ойлогон максатыңарга жетиле. Оорубай, сыркабай, ушу бала чакаңар менен тынч болуңдар. Дайыма ушу рахмат ушунчалык жардам кылып, подарка кылып машина бергениңе. Бул биринчи жолу болбосун, биринчи эмес, экинчи жолу болуп атат менин оюмча. Дайым ушундай жакшылыкка жете берели, жамандык көрбөйлү. Ушу. Жерде карыбы, жашпы, балдарбы, баары эле жетим, баары эле эшик тиктеп отурган нерселер. Ошо ким келет экен, ким жакшы айтат экен деп ушу келет. Ошолорго ошо жетимдер эмне болот, ушунчалык ошо борбор ушунчалык жардам кылганыңызга чоң рахмат. Дайыма тынч болуңуз, өмүрүңүз узун болсун, келечегиңиз кең болсун, бала чагаңыз менен дайыма ойноп жүрө бериңиз. Амин, Аллаху акбар. Ош шаарынын мэриясынын боорукерлик социалдык мекемесине Ош шаарынын мэри Токторбаев Жеңишбек Шермаматович 28инде келип, бүт ушул жердеги жашоочуларды, кызматкерлерди жаңы жыл менен куттуктаган учурда биздин эң аксакалыбыз Токторбай ата, ошол аксакалыбыз жана автоунаа сурады эле. Чындыгында бизде автоунаабыз бар, эки автоунаа, бирок экөө тең аябай эскилиги жетип, экөө тең мындай ремонт болбогон абалда тургандыктан, мен сиздерге 31инде жаңы автоунаа алып келип берем деп убада берди эле. Жеңишбек Шермаматович ошол убадасын аткарып, бүгүн мына бизде жаңы, пробеги ноль пробег менен жаңы автоунаа белек кылды. Биз баардыгыбыз аябай кубанычта болуп атабыз, чоң ыраазычылык билдиребиз. Биринчиден, жашоочулардын атынан, кызматкерлердин атынан, өзүмдүн атыман дагы чоң ыраазычылык билдиребиз, рахматыбызды айтабыз.